Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Сиздерди келе жаткан 2022 жылы менен куттуктайбыз кыргыз интернет коомунун атынан. Анан ушул мүмкүнчүлүктү колдонуп, өзүбүздүн ушул жылы жасап кеткен инициативаларыбыз жөнүндө айтып кетейин дегенбиз. Эң биринчи биздин долбоор — бул Илимбокс санарип китепканасы. Мектептер пандемия убагында жабылганда биз 150 айылдагы мектептерге ушундай санарип китепкананы алып келип бердик. Ал жерде кыргыз тилинде китептер, видеолор жана ар түрдүү материалдар бар. Биз азыр Илимбокс 2 деген долбоорду баштадык. Ал жерде баардык окуучулар үчүн, мугалимдер үчүн жетинчи класстан баштап 11-класска чейин баардык сабактар онлайн түрүндө жүктөлгөн. Ошол жерден сиздер болсо баардык сабактарды кыргыз тилинде өтсөңүздөр болот. Андан тышкары биз болсо ошо Кыргызстандын айылдарына барып келип, мугалимдер менен жолугуп, окуучулар менен жолугуп, санарип билимдер менен бөлүшүп, көптөгөн жарандарыбыздар менен иштеп келдик. Биз азыр химия жана физика сабактарынын көбүн видео эксперименттерин онлайн түрүндө өткүзүп атабыз кыргыз тилинде. 1000ге жакын жакында видео эксперименттер онлайн түрүндө сиздер көрө аласыздар. Биз болсо алыскы айылдарды интернетке кошуу жагынан да иштеп баратабыз. Сусамыр деген айылды интернетке коштук. Азыркы убакта Баткенде Зардалы деген айылда иштеп жатабыз. Жакында Кызыл Ой, Эңилчек деген айылдарга дагы интернет алып келгенге аракет кылып атабыз. Биз бул жерде ЮНИСЕФ жана ITU деген организациялар менен чогуу иштеп, Кыргызстан гана эмес, ошол Борбор Азиядагы мектептерге интернетти алып келүү инициатива менен чогуу иштеп келатабыз. Ош шаарында IXP деген коммутаторду курдук. Бул болсо ошо Фергана аймагында жашаган Кыргызстандын, Өзбекстандын, Тажикстандын жарандары үчүн интернеттин баасын түшүрүп, сапатын көбөйтөбүз. Аягында биз дагы бир долбоорду азыр баштап атабыз. Бул кибер коопсуздук. Биздин жарандарыбыз интернетке кошулган сайын алардын ошо коопсуздугун дагы сактап келиш керек. Ошол жагынан да биз иштеп келатабыз. Аягында мен ошо баардык биздин досторубузга, партнерлорубузга ыраазычылык айткым келет эле. Силердин колдооңуздар менен биз ушул долбоорлорду ишке ашырып келатабыз. Анан баардыгыңыздарга келе жаткан ошо 2022 жыл бактылуу болсун деп каалайм.